Monopoliyaga karşı jöngö saloo kызматы bekitken baa boyunca Narын облусунда birinci sorttogu undan жасалган бөлкө нандын 1 kilogramının dün baası 56 somdon, çekene narkı 65 somdon kımbat bolboşu gerek. Al эми тандыр нандын 1 киленин dün baası 92 som, çekene narkı 101 somdon satılışы абзел. Эми нан азыктарына болгон көзөмөл күчөйт. Бүгүн атайын кызматтын Нарын облустук бөлүмүнүн адистери тарабынан базардагы набайканаларга мониторинг жүргүзүлүп, ээлерине нандын баасын себепсиз көтөрбөө керектиги эскертилди. Нан бөлкөнүн дандыр лепешкалардын баалары мамлекеттик жөнгө салууга кирди. Анан жакын арада баалар бекилет. Ошол бааларды көтөрүүгө аракет кылышыңыздар керек да. Текшерүү учурунда нандын баасы салмагына жараша сатылары аныкталды. Мисалы, айрым набайканаларда салмагы 275 граммдагы бир тандыр нандын баасы 30 сом болсо, кээ биринде 250 граммдык нан 25 сомдон сатылууда. Мисалы үчүн бизде азыр 2 түрүнөн чыгат. Биринчиси лепешка. Лепешка деген мисалы үчүн азыр деген таза камыр граммы 280 сөз. Пышканда бир 250 болот да. Ал 25 сомдон. Tokoşta olsa 330'dan üsöz gramı. Bışkanda degen 280 de yol kılat. Ha bu 30 somdan. Andan arı götürbeyi biz. Azır bunun alışı sözü 2600 son bol otat. Adistlerden aytımında tandır nandar Kazakistan'dan unundan jasalsa bölkö nan atamekendik öndürüştön çıkkan undan bışırlat. Oşol üçün bölkö nandar arzan bolot. Em biz burada nandı 20-25 tane satıyoruz. 25 son özün turuşu olsa 20 somdan optom vereceğiz. Azır nandar da optom 25 tane satılışı 30 somdan bol otat. Биз деле элге баарзан сатайын деле ниетем. Базар дүкөндөрдө нанга болгон таңкыстык деле жок. Маселен, калктын көпчүлүк катмары нан азыктарын колго жасап жешет. Бирок дайыма сатып алгандар да жок эмес. Кымбаттатпаш керек. Кенедей бирде болсо эле тиги коммерсанттар сразу эле көтөрүлүп чыгат. Бая күндө ун кымбаттап, анан кийин кайра түшүрдү сразу эле. Эми кымбаттагандан эме элемин? Каршы элемин? Колдойм. Пенсиялар аз, 5000'den алабыз. Колдо эле көзөмөлдөп турганына баарыбыз эле эмебиз, туура деп ойлойбуз. Баарыбызга эле кымбаттатпаган эле жакшы да. Карапайым элге кымбаттатпаганы жакшы. Анан кымбаттаганда баары бир элге эле калың катмарга күч келет. Кече нандын баасына 90 күндүк мамлекеттик көзөмөл киргизилди. Эми нанды кымбат саткандар 13 000 сомго чейин айып пулга жыгылат. Бул боюнча биз ушул жергиликтүү бийликтер менен иштерди алып барабыз жакында, бүгүнтөн баштап. Азыркы учурда бир сыйра түшүндүрмө иштери жүрүп атат. Бааны өйдө көтөрбөш боюнча. Анан өзүңөргө байкалгандай нан боюнча деле азыркы учурда андай деле мындай ажиотаж жок. Биз тараптан нан боюнча ошол буйруктар чыгат бүгүн. Жергиликтүү бийликтер менен бул салык кызматтары менен район акимдерине жөнөтөбүз. Нарын шаардык муниципалдык нан чыгаруучу цехинде 500 граммдык бөлкөндөн 26 сомдон сатылат. Набайкана күнүнө 800 даана нан чыгарууда. Айжамал Болот кызы, Норус Абылаев, Нарын жаңылыктары.